иликтей турган иш керек жок койсоңуз мындайда бул бала жашы жетпеген кыз менен жанакынын баары жасайт, анысы тети боюна түшөт, мойнуна алган, все сутка кеткен. Анын эмнесин дагы эметесиз? Эмнесин билиңиз келсе анда ким жооп берет? Макул мен эмнеси кылдым деп Анда ошо сотко багыш керек. Жок, байке. Сиз азыр мындай адвокаттар ушундай болуп алганда, элдин акчасын алып алып, же атырап ошону башын оорутуп, созуп ошолордучу. И ошого жеттик да бизче. Жок. Siz atыңыз ким байке? Атыңыз ким байке? Колду момундай. Жок, атыңыз ким? Сиз деле могу тиле сүйлөп атасыз. Атыңыз ким сиздин? Мына мен өзүм көрсөтөйүн. Сиз мамлекеттик кызматкерсиз. Этика боюнча чыгып, мен аты жөнүм паланча түкүнчөев деп карасыңыз керек. Көрүнгөн киши. Көрүнгөн киши эмес, мен мына сизге көрсөтүп атам байке. Көрүнгөн киши эмес. Мына кандай болду? Мен келдим. Момтөлө такап эле эмеңди. Мен сиздин кабинетиңизге кирген жокмун. Бул жер приемный жарандарды кабыл алып турган жер. Каерде? Ошо жазылып турабы? Бул жер коомдук жерби? Боякта жазылып турабы? Ошентип эметкиледи. Жазылып турган көрсөтпөйсүзбү анда? Болбойт деп. Жок, сиз Болбойт деп көрсөтпөйсүзбү? Жок, силер өзүңүздүн болбойт деген жерде зачем аны сиз эрежелерди билесиңер? Сиз кимсиз? ким? Siz kimsiz özü? Aytыңызчы. Men Nurgazi, jurnalist, ne görünüp turат. Журналист. Кана журналист? Мына журналист деп турат могул Кана жерде. журналист? Независимый журналист. Эмнеге келдиңер? Чтоб воспрепятствовать следствию, расследованию? Siz акыл эсиңиз жайында эле, байкеси? Өзүңүз тааныштырып. Силер журналист. Байке, мындай Журналисттик ишти жазагыла. Силер могу иштин эмелерин. Ой, ошону тактаганда келдик биз байке. Жок, эмне силер эмне келди? Жок, сиз каяктан билесиз? Биз кайсы маселе менен келдик? Азыркы журналист согласно закону о СМИ, силер эмне кылышыңар керек? Жок, сиз кимсиз? Мен ким менен сүйлөшүп атам? Жок, мен ким менен сүйлөшүп атам? Айтыңызчы. Мен деген старший помощник прокурора болом. Аты фамилияңыз? Базаркулов. Болду. Башка сөзүм жок. Эми мен сизге сурайм. Журналисттер эмне? Иштер кеп калдыбы? Же адвокатский деятельностька вмешиваться этип Кыргыз калдыбы? Республикасынын мыйзамынын 4-беренесинде так жазылып турат. Не может быть ограничен доступ к журналистам. Затрагивается общественный интерес. Какой общественный интерес? Общественный интерес. Это уголовное дело. Вы общественный интерес на улице найдите. Вот так на улице. Бул жер мамлекеттик мекеме байке. Сиздин үйүңүз эмес бул жер. Булар жөн эле каяктан эмне? Отурган карай мамлекеттик кызматкер сынык болуш керек. Сиз өзүңүздү көрүңүз интернеттен. Анан генеральный прокуратурага сөз жиберем мен. Ал жактан сиздин могу кылып жаткан кылыгыңызга, сиздин кылыгыңызга. Сиз еще раз. Мен келип жөн эле сизге кайрылып атам байке. Сиз журналист болгондон кийин сиз өзүңүздүн ишиңизди жазаңыз. А эмне элди? Монтеп Ukambazga sinchu. Meni ukambazga onun için akça tapıyorduz. Erite çurkap dursuncu buldağı. Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим. Мен Кубанычбек кызы Кымбат. Мындан алдында силерден жардам сурап кайрылган элем. Уулум Мухаммад 5 жашта, азыр баса албайт. Ушу жол кырсыгынан улам ушундай абалга түшүп калган. Мындан алдын 3 жол операция болгон башында. Азыркы учурда башында аппарат менен жашап жатат. Силерден суранарым, ушу баламдын операциясына жардам берип кетиңиздерди өтүнөм. Берген жардамыңыздарды алып атабыз. Аллах разы болсун барыңыздардан. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу балам басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Балам да бутуна туруп, өз алдынча мектепке барып, өз алдынча ойношун каалайм. Мен баламды көрүп жүрөгүм ооруйт. Бизге азыркы учурда $45,000 акча каражаты керектөлүүдө. Бизде андай сумма жоктугунан улам аргасыздан кайрымдуу кыргыз эли менен жардам сурап кайрылып жатам. Бизге кайрымдуулук кылам деген инсандарга өзүмдүн атымда М-банк ачылган. 3197 кымбат К деп чыгат. Ошо Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк 3097 Нурбек деп чыгат. Ал дагы өзүмгө караштуу. Аллах таалам баарыңыздардан разы болсун. Берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Тинькофф жок. Жашнагай суранып мен үйлөнүп атам, командир өзү да күтүп атып бизди конокто. Баладас бактылуу болду. Жок, эми мен азыр Oğlum, kalk.
Ona videoda kimler olsa dakikada kaç başta olsun? Acayip bir politik. Hafta holigansızlık. Abi öyle geç kalmasın. Başka çıkıyor olsun hatta. Büyük mekanında geç kalmasın. Çıkıyor sonra. Aslında var. Niye cevap taşır otasın dost? Şimdi cevap taşır otasın. Her zaman olur bu. Maçların çekildiğinde yok. Bu maçlarda bırakı salp oyunda yok. Nasıl olur da? Benim birim bu. Kalgan büt var. Narsa ketpeyli sen get oturup Ben usandım. Yanardı hafta en başlık kılgan bana çıkıp kalgan var. Men kayaktan bileyim man. Aydap ketip kaldı belki şu diye men aydan. Şimdi getken yok. Öyle gitti dost. Men ben çok Doğru git büt var öyle. Müydeden var tamam olacak ama. Cüb oldu. Азыр сиздин авто эң башта кылганыңыз үчүн анан мамлекеттик номурдун атайын жаап жашырып алганыңыз үчүн эми мурдагы төлөмдөгөн штрафтарыңыз үчүн жабыстан 30.500 сом айып салынды дагы машинаңызды киргизилди. Дагы бир жолу авто эң башты кыла турган болсоңуз 6 айлык мөөнөткө мына башкаруу учурунан ажырайсыз. Түшүндүңүзбү? Мындан ары кайтып болмаңыз. Кыргыз элим Садыр Жапаров үчүн мыйзам тандалма эле иштейби? Тандалып бирөө ага мисалы сын айтып койсо же бир оозун ачып койсо алып барып мыйзам жана баягы Али Токтокуновго да интервью берип атканда айтып атпайбы? Ушундай сөз эркиндиги десе, мыйзам бузса камайт, анан тиги камалыш керек, анан мыйзам иштеш керек деп атат. Мыйзам иштеш керек деп атат. А бирок мен мына жана Формула 1 тиги Ысык көлдө өткөн турган мыйзамдарды айттым, бүт. Ал мыйзамды эч ким жоюп салган эмес. Кана иштегени? Я Садыр Жапаров. Өзүң жазгансың. 2 тактуу болбойт деп мисалы. Акыркы ошого таяндыңар, эми 4 тактуу менен келет экен деп. 2 тактуу өтпөдүбү? Өзүңдүн көзүң менен көрбөдүңбү? Я Садыр Жапаров. Андайда эмне мыйзам иштебейби? Мен 8 июлда башкы прокуратурага жана Эдуард Кубатовдун үстүнөн арыз жазгам. 8 июлда 40 күн боло ойноп калды. Жок. Андай учурда бүт мен мыйзамды келтиргем. Андай учурда Садыр Жапаров үчүн мыйзам иштебейт. Бул өзүнүн башына келгендечи. Эмне себептен дегенде F1-дин башында ошо Садыр Жапаров өзү, анын жан жокору Эдуард Кубатов жана андан кийин тиги жана шалапайлар турат да. Буга келгенде өзүнүн керт башына келгенде, баласына келгенде, Рустем Жапаровго келгенде мыйзам иштебейт. Мен жана гольф талаасында айттым. Кудайдын күттүгүн азыр Ысык көлүбүздү уулап атат деп айтып атам. Ага келгенде иштебейт мыйзам. Ошондуктан кыргыз элим, көрдүңөр да? Бул Садыр Жапаров мыйзамды өзү керт башты үчүн эле иштетет. Бирөө сын айтып койсо, сөз айтып койсо, тим эле жан тала баштап түнү менен барып камап. Турган мыйзамды бетке айтып атсаң, анда иштебейт. Күч биrdikte кыргыз элим, ойгоңгула, ойлоңгула.